Салам баардыгыңыздарга, урматтуу катталуучулар! Азыр мен сиздерге шубаларды тартып көргөзөм. Турмалин, компьютер, гаде, ромашка. Мына, Турмалин деген эмнеси? Турмалин фирмабы? Нет, Турмалин модель называется, Турмалин. Модель. Канча турат ушу? Ценасын да жазасызбы? Мынакей, эмелер 40 000ден башталып, шубалар 80 000ге чейин экен. Мен мынаны, мен өзүмө лично ушул модель жагып, өзүм эме заказ кылгам да бунучу. Английский компьютер. А эмне үчүн компьютер? Ошентип роспуск деп коем, роспуск. Роспуск. Ушундай названиялар менен 40 000ден эме 80 000ге чейин экен. Мына эме, мына шуба 80 000 экен. Алты колго тийиши. Мыналар 40 000. Буну 38 кылып беребиз. Былтыркыларбы буларыңыз? Жок, былтыркылар эмес. Эмне, буларыңыз арзаныраак же мынага кара. Оптовый цены. Мунун мехи башка да. Мунун мехин кара, мынаны кара. Мынаныңыздан да бирде кийип көрдүм, размери болсо. Размери будан бар. Жок, сага жок. Чоң размер менен кичинекей размер 110 калды да. Вообще то кийип көргөм, 110. Ошону кийип көрбөйсүңбү? Узунураак болот бир аз. Бул кулуна андай Мага караганда 400 жарашты, ошо больше жарашты. Өзүң көр. Мына эжеден деле сурап берели. Капюшонун алынат. Мыналардын замогу бар экен да? Замогу бар, э. Замогу алынат экен да жеңи. Мына серыйдын эмеси алынабы, алынбайбы жеңи? Серый дагы алынат, жеңи дагы алынат, Жең. этеги дагы алынат. Анан бунун мындай модели дагы бар. Да, жакшы бирок. Ошо серый эме канчадан шуба? Кайсы? Натуральный мутон экен. Норковый окантовка. Окантовкасы норковый экен. Каяктан келет булар? Товар Пекин. Пекин. Пекин, да, фабричный. Фабричный. Поставка фабрикадан келет, прямая поставка. Чөмзөлөр бар. Мындай чөмзөлөр бар. Узун. Трансформер этеги алынат. Этеги алынабы? Алынат анан мына чөнтөктөрүндө мына магнитиктер бар. Магнитик. Сонун. Мындай Сонун тигилиптир. Анан мындай бар, стойка, короткий камзолдор бар. Мынакей. Бул да ошо последний размер экен да, бул ошону өзү кымбатка сатышкан экен. Баардыгы, баары мода окшойт да, баардыгында эле ушундай. Поперечка.